Кайрадан эле баарыңыздарга салам, достор! Кечээ койгон видео боюнча көбүңөр түшүнбөй калыпсыздар, поэтому бүгүнкү видеодо толугураак обзор даярдадым. Андыктан каналга азыр эле лайк басып, катталып элек болсоңуздар, катталып кеткиле. Комментарийге эмне деп жазууну билбесеңиздер, хотя бы атыңыздарды жазып коесуз, менен тааныш болуп калабыз. Сайтты кечээки видеону көрбөгөндөр үчүн, көрбөй калгандар үчүн атайын азыр бул сайт менен сиздерди деле тааныштырып кетейин. Биздин сайтыбыз Знак деп аталат, достор. Сиздерге мен тааныштырып кетейин, көрбөгөндөр болсо. Бул жерге атыңыздарды жазасыздар, достор, мисалы үчүн Мирлан. И бул жерге 996ны жазып алышыңыздар керек, достор, экинчи строчкага. Бул жерге эми номериңиздерди жазасыздар, достор. Бул жерге 996 кылышыңыздардын кереги жок уже, потому что сиздер уже бул жерге аны кылып бүттүңөр. Бул жерге жөн эле 555 57 67 67 боло турган болсо, ошондой жазасыздар. Ортосунда пробел болбосун, достор. Мындай боло турган болсо, сиздерге киргизбей, ошибка деп тура берет. Поэтому ортосунда пробел болбосун, пусто болсун. И эми бул жерге өзүңүздөр эсте кала турган бир паролду коюшуңуздар керек, достор. Вот, и ошол паролду эле кайталайсыздар. Эми «Отправить код подтверждения» дегенди бассаңыздар, телефон номериңиздерге смс келет. Ошол смсти бул жерге жазасыздар. И силер через мен аркылуу киргениңиздер үчүн сиздерге 270 сом акча автоматик түрдө балансыңыздарга кошулуп калат. Биз өзүбүздүн главный экранга кирип алгандан кийин, достор, сиздерге «Мой» деген канал, «Мой» деген бөлүм туруп калган болосуздар. И сиздерге бул жерде основной нерселерди көргөзүп кетейин. Бул жерде сизге основной керек боло турган «Пригласить друзей» деген кнопканы басабыз. Бул жерде басканыбыздарда сиздерге «Копировать», «Нажмите, чтобы скопировать» дегенди басабыз, достор. Ушул жерди бассак, бизге копирование болуп калат. Биз ал ссылкаларды досторубузга жөнөтүп, акча иштесек болот. Досторубузга жөнөткөнүбүз үчүн, досторубуз биздин ссылка аркылуу келгени үчүн 13 сом 50 тыйын акча берилет, достор. Эми бул жерден дагы «Ежедневная регистрация» деген кнопка бар. Ошону бир жолу басасыздар, и күнүнө силерге 13 сом 50 тыйын акча берилет. «Запись о приглашении». Бул жерде досторуңуз чакырган досторуңуздарды көрсөңүздөр болот. И дагы эң биринчи, эң башкы бул жерде кнопка, достор, «Привязать банковскую карту» деген. Бул жерде «Добавить банковскую картуну» кылабыз и «Введите свое имя». Картаңыздарда атыңар кандай болуп турган болсо, ошону жазабыз. Мисалы үчүн, Мирлан болуп турган болсо, ошондой жазабыз. И «Название банка». Банкыңыздардын атын жазасыздар. Оптима банк болсо, Оптима банк, потому что Компаньон банк, М банк, аларга акча чыкпады менде. Мен аракет кылып көрдүм. Менеджерине жазганымда, алар Оптима банк болсо жакшы болмок, чтобы Оптима банкка без проблем чыгат деген болчу. Менде Оптима банк жок, поэтому Кыргызстандын картасынан чыгара албай койдум. И бул жерге эми картаңыздардын номерлерин жазасыздар. Ушул картаңыздарга привязка болгон телефон номериңиздерди бул жака жазасыздар. Бул жака эми уже 996 и өзүңүздөрдүн номериңиздер. И ушул менен «Подтвердить» деген кнопканы бассаңыздар, бул жерге сиздердин картаңыздар подключение болуп калат. Биз мал сатып алышыбыз керек болот экен, достор. Акча чыгарам десеңиздер, сиздер бул жерден хоть без вложения 1350 акча тапсаңыздар, 2000 акча тапсаңыздар деле без вложения. Бирок ошол тапкан акчаңыздарды «Установить» деген кнопканы басып, бул жерден биринчиде турган малды сатып алышыбыз керек экен 1350 сомго. Бул биринчиде турган мал 5 күн иштеп берет. Могул жерде көргөн болсоңуздар, 5 дней. Экинчиде турган мал 10 күн, үчүнчүдөгү 20 күн, төртүнчүдөгү 30 күн иштеп берип атат, достор. Поэтому бул сурооңуздарга деле жооп алган болсоңуздар керек деп ойлойм. Канча күн иштейт болду экен, канча күн иштеп атат бул деген сурооңуздар үчүн ушул биринчидеги 5 күн, экинчидеги 10 күн, ошону көрүп өзүңүздөр тапсаңыздар болот. Эң арзан болгон тарифти сатып алышыңыздарды суранат болчумун, потому что көп акчаңыздарга, если төлөбөй турган болуп калса, көп акчаңыздарга күйүп калбагыла. Бирок мен, достор, бул жерге акча салдым и 216 сом акча пайда кылып, кайра чыгарып алдым. Мен Кыргызстандын карталарын чыгара албаганыма байланыштуу мен бул жерде менеджерине жазып, через USDT, через криптовалюта кылып чыгардым, достор. Азыр аны сиздерге көргөзөм. Балансымда 51 доллар турат, достор. Портфелге кире турган болсок, бүгүн келип түштү мага акча. Вот. Саат 10:16да мага акча келип түшүп атат, достор. Ушул кошелектен мага 40 доллар акча келип түштү, почти 4000 рубль акча болот экен. Хорошо, достор, мага Кыргызстандын карталарын чыгара албаганыма байланыштуу через USDT кылып чыгарып берди. Значит, бул сайттан акча чыгарсаңыздар болот. Андай эмесе, достор, биринчи суроо: досторуңуздар үчүн акча төлөйбү? Мисалы үчүн, мен досумду чакырсам, ал досум үчүн мага акча төлөйбү? Ооба, достор, сиздер бир досуңуздарды чакырсаңыздар, сиздерге 13 сом 50 тыйын акча төлөйт. Мисалы үчүн, сиздер 100 досуңуздарды чакыра турган болсоңуздар, сиздерге, достор, 1350 или же бир мал алышыңыздарга керектүү, жете турган акча төлөйт экен, достор. Экинчи суроого келе турган болсок, качанга чейин иштейт? Ошол сиздерге жана азыр көрсөткөндөй, бир мал, биринчи тарифте турган мал 5 күн иштейт, экинчидеги 10 күн, ошондой кете берет, достор. Кантип акча чыгарабыз? Акча чыгарыш үчүн, достор, биринчиде турган малды сатып алышыңыздар керек болот экен. Ушул жерде айтып өтүп кетейин, эч кимге мен бул жака акчаңыздарды салып, бул жерден акча иштегиле деп айтпайм, достор. Өзүңөргө карайсыңар, достор. Если акчаңыздар болсо, бул жака салып иштегиле, болбосо, достор, өзүңөрдүн акыркы акчаңыздарды бул сайттарга салып отурбагыла. Эми малды сатып алып эмне кылабыз дейт. Малды сатып алгандан кийин эчтеке кылбайсыз, ал мал сизге өзү прибыль алып келип берет. 5 күн ичинде сиздерге акча алып келип берет, достор. Канча убакыт иштейт? Дагы эле ошол суроо, достор. Биринчидеги 5 күн, экинчидеги 10 күн, ошондой кете берет. 1350 сомго сатып алып, күнүнө 216 сом минуска киребизби? Жок, сиздер, наоборот, 5 күндө 216 плюска киресиз. Акча салбай кантип ойносо болот? Акча салбай, достор, бул жерден эки способ менен: биринчиси, досторуңуздарды чакырып, а экинчиси, күнүнө 13 сом 50 тыйындан алып. Ишенбегиле, андан көрө иштегиле деген деле комментарий келип атыптыр, достор. Эч кимди заставлять этпейм бул жака акча салганы, но, достор, бул жерден мен өзүм сиздерге азыр көргөзгөндөй эле пока что акча төлөп атат, достор. Мен өзүм деле пока бул оюнду ойноп барып атам, достор, ойноп кетип. Если мага төлөбөй калганда, мен обязательно сиздерге айтып коем, что бул сайт уже акча төлөбөйт деп. Поэтому, достор, мен бирок сиздерге азыр акча салгыла деп айтпайм, кайра эле кайталап атам. Мунун баары алдам деген деле комментарий келип калыптыр, достор. Кааласаңыздар ойногула, кааласаңыздар ойнобогула. Акча салбай деле бул жерден досторуңуздарды чакырып и күнүмдүк 13 сом 50 тыйын алып иштесеңиздер болот. Если дагы эле суроолоруңуздар калган болсо, комментарийлерге жаза бергиле, достор, чтобы мен силерге обязательно ответ берем. Андыктан баардык сурооңуздарга жооп бердим деп ойлойм, достор. Баарыңыздарга пока.